Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, клубника, малина сүйүүчүлөр! Азыр биз Ысык Көл Чоң Өрүктүү айылында жүрөбүз. Биякта бир дыйкан байкебиз Азия сортунан тиккен экен. Азыр бышып, масса болуп аткан учур экен. Өмөлөр абдан сонун. Бул ошо чоңдордун бири. Ысык Көлгө эң эле ылайыктуу, ушундай өзүн аябай жакшы көргөзгөн сорт болот экен. Бул дагы мындай чоң чоң, дамы дагы жакшы, урожайы дагы аябай көп берет экен бул. Анан кийин Ысык Көлдө аба ырайы абдан жакшы болуп, клубникалар өзүн аябай сонун сезет экен. Мына жакта карагыла, туугандар, аябай сонун болуп бышып атыптыр. Ушу бул мына Азия деген сорт. Азыркы учурда 300 сомдон кетип атыптыр баасы. Азыр баасы ошо Ысык Көлдө 300 сомдон прием кылып атышыптыр да ошо клубникаларды. Бул орто бышар сорт болот.